2000 жылы август-сентябрь айларында Баткен тарапқа террористер каптап кирген. Ошондо ошо террористер менен болгон кармашууда Баткен тарапта каршылык көрсөткөн биздин согуш кызматкерлеринин, милиция кызматкерлеринин аты бүгүнкү күнгө чейин эсте. Аларга жыл сайын эскерилип, кичине да болсо сыйлык берилет, 5-10 сом болсо да. Ошол эле учурда 2000 жылы август-сентябрь айларында Чаткал тараптан дагы 7 террорист кирип келген. Ошо 7 террорист жоготуш үчүн Чаткал райондук милициянын кызматкерлери ошолор менен беттешип кармашкан. Кармаштын негизинде 7 террористтин бүт баары набыт болгон, баарын өлтүрүшкөн. Биздин кызматкерлердин арасынан 2 кызматкер жоголгон. Алар милиция кызматкерлери. Бүгүнкү күндө Баткен тараптагы согушка катышкандардын баарынын аты эскерилип, Чаткал тараптагы согушка катышкан биздин милиция кызматкерлердин аты жок. Алардын үй бүлөсү бар. Алардын жора жолдоштору бар. Алар бүгүн мага кайрылышып атат. Урматтуу Зарылбек Кылычбекович, ошондо биз дагы Чаткал тараптан 7 террористти жок кылдык элек. Бүгүн биздин атыбыз да жок. Баткенчилерге берген 5-10 сомдон бизге эчтеке жок. Бизди жана Бакиров Автандил деген өкмөттө иштеген бир полковник катарга да кошкон жок. Мына бүгүн быйыл канча жыл болду? Мына быйыл 19 жыл болду. 19 жылдын ичинде бир да жолу биздин кызматкерлерди эске алган эмес. Урматтуу Ашырбек мырза, бүгүн көрүп атасыз чек ара кызматында кандай болуп атат? Чек арага байланыштуу маселелер. Ушул милиция кызматкерлерин Чаткал тараптан 7 террорист жоготкон милиция кызматкерлерин баткенчилердин катарынан кошуп эсептеп койсоңуздар, өкмөт башчысына айтсаңыздар. Мен айтарым ошол. Рахмат.